Атама эстелик коюлган оор таштан ошону алып салып, анан туугандар сурап калса, талаш тартыш, уруш чыгып кетпеш үчүн калп айтып койсом болобу? Атам түшүмө кирип, алып сал деди деп, динди түшүнбөгөн туугандарыма жок калп айткан болбойт. Анан көрөк динди туура түшүнүш керек. Туугандар, караңыздар, эй туугандар. Чымчык сойсо дагы касапчы сойсун дейт. Динге келгенде молдолорду угуп кое бергиле. Зыян болбойт. Куран, хадистен бардыгын жудуруп атасыңар, намаз окутуруп атасыңар, жаназа кылып кепиндетирип атасыңар, койдуруп Куран окутуп атасыңар. Эми ушу эстелик боюнча деле молдолго бир кеңеш койбойсуңар. Молдого бир баш ийип койбойсуңар. Динди ушулар билет го. Мен сизге ачык айтып коеюн, эстелик коюп, көрдөгү өлүктү, маркумду азаптап атасыз да. Ошо керекпи сизге? Андай кылбаңыз ал. Өзгөчө ушу таштарга чегип, сүрөттөрдү илип, эми акырын келип атабыз, бирок алхамдулилlah, эми будан аркысын кылбайлы, мурунку ушундай кылды деп болуп кетсе дагы. Болбойт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тыюу салган таксырда. Сүрөт дагы илбеңиз, сүрөт илбеңиз. Үйүңүзгө тияка бияка илген, ашып жетишти ол дагы. Ошо көр калды эле барып илбеген. Көрүстөнгө сүрөтүн илбегиле аерден. Кичине периште кире турган болсунбу, ошо өлүп калган ким? Атаңызбы, апаңызбы, чоң атаңызбы, аялыңызбы, күйөөңүзбү, балаңызбы, тууганыңызбы, бир тууган ким ол? Кичине ырайым кылбайсызбы го? Пайгамбарыбыз эң акылдуу инсан, Алладан, Алла Тааладан бардык кабар алып келген. Айтып атат, кайсы үйдө сүрөт болсо периште кирбейт деп атат. А сүрөт тияка илип койсоңуз периште жакындайбы? Туугандар менен этияттайлы. Ушунчалык шариятыбыз уруксат берет. Эгерде ушу кийин көр көбөйүп кетип, адашып калбайын, таппай калбайын, келип зыярат кылып, салам айтып, Куран окуп турсам деген ойдо болсоңуз, кичине белги коюп коюңуз, аты жөнүн жаза турган. Ким? Бисмилла жазылбайт, аят жазылбайт. Качан өлдү, качан келди, же болсо ушундай бир аты жөнү белгиле. Ошого уруксат эле. Макулбу? Анан башка азыркындай кылып туруп аны мазарларды, тияк бияктарды, аны күмбөздөр салып өрбөй. Болбойт.